Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы хайп проектке кирип жатам. Бул жерде инвестиция кылып, анан иштейбиз. Азыр бул жерде «Инвест» деген жерди басып, бул жерден «Buy» деген жерди басабыз дагы, могу жерди «Buy now» деген жерди бассак, мынакей, успешно болду. Эми бул жерден бул жерди басып, «Withdraw» ду, анан «Confirm» ду басып, анан дагы бул жерди басып туруп, биринчи адрес улап алат экенбиз. Азыр акчаны чыгарайын дегем. Мына, достор, адрести Байбиттен алып жатам. Мынакей, бул жерге адрес койдум, бул жерге пароль койдум. Эми «Submit» ти басамын. Мынакей, уланды. Эми бул 2 долларды чыгарсак болот. Мына, достор, бул жерге 2 доллар деп жаздым, бул жерге пароль жаздым. Эми «Withdraw» ты басам, акчаны чыгарууга койдум. Эми сиздерге бул тариф боюнча түшүндүрүп берейин. Бул тарифке биз негизи 12 доллар салып алыш дейбиз. Азыр биздики ноль болуп калды, себеби биздин акчабыз инвестицияга кетти. Мынакей, бул жерден көрсөк болот, «Мой инвестиция» деген жерге кирип көрсөк болот. Мынакей, 12 долларлык тарифти сатып алдык, 12 долларлык тарифти сатып алдык. Азыр тарифтер боюнча сиздерге маалымат берейин. Мынакей, биринчи VIP 1 тарифинде 12 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштейт экенбиз, 365 күн иштеп берет экен. VIP 2 тарифинде 54 доллар салып, 9 доллар иштейт экенбиз, күнүнө 365 күн иштеп берет экен. VIP 3тө 240 доллар салсак, күнүнө 40 доллардан иштейт экенбиз, 365 күн. VIP 4тө дагы 600 доллар салсак, күнүнө 100 доллардан иштеп берет экен. Ал эми VIP 5 тарифинде 1200 доллар салсак, күнүнө 200 доллардан иштеп берет экен. VIP 10 тарифине чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана 12 долларлык тарифти сатып алганбыз, 2 доллар иштеп, азыр чыгарууга койгонбуз. Анан акчаны салыш үчүн мынакей, бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адреске биржалардан, мисалы үчүн, Binance же Bybit, OKX, ушул биржалардан же болбосо крипто кошелектер аркылуу акча салып алсаңыздар болот. Азыр бул жерди басалы. Басып, акчаны чыгарууга койгонбуз. Көрөлү, түштүбү, түшпөдүбү. Мына, достор, 2 доллар чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 2 доллар биздин балансыбызга келип түштү. 2024-жыл 07-ай 15-и, 22ден 36 мүнөт өткөндө түштү. Негизи 22ден 36 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, ушул эле убакта биздин баланска келип түштү. Без комиссия түштү. 2 доллар чыгарганбыз, 2 доллар 2 доллар боюнча түштү. Эч кандай комиссия албайт экен, акча автоматически түшөт экен ушул сайттан. Достор, ушундай сайт. Анан дагы кошумча, достор, бул жерде «Мой тим» деген жерге кирип, кошумча адам чакырып да иштесеңиздер болот. Өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды мынакей, бул жерден аласыздар. «Copy link» деген жерди бассаңыздар, өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды берет. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, кошумча акча табасыздар. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, мынакей, өзүнүн чаты да бар экен. Өзүнүн ошол чатка кирип дагы суроолорду берсеңиздер болот. Анан бул жерде админ да бар, админ менен дагы байланышсаңыздар болот, суроолоруңуздар болсо. Анан биз бул сайтка 12 доллар салып, 2 доллар чыгарып алдык. Акча без комиссия келип түштү. Акча азырынча төлөп жатат, бирок качанга чейин төлөйт, билбейм, достор, эч кандай гарантия жок. Негизи 365 күн иштеп берет деп айтылып жатат, бирок точно ошончо иштейби, иштебейби, мен да билбейм. Мен да риск кылып иштеп жатам. Ошол бул сайтка рискке даярдар иштесеңиздер болот кирип, эч кандай гарантия жок. Ошол, достор, ушундай сайт. Ошондо 365 күн иштеп бергенде, биз күнүнө 2 доллар иштеп атсак, күнүнө ошол 2 доллардан чыгарып, 365 күн бою чыгарсаң болот деп айтылып жатат. Эми көрөбүз алдыда кандай болот. Ошол рискке даярдаш десеңиздер болот. Баарыңыздар тынч болуңуздар.